Акылбек кызы Жыпаргүл 1996-жылы 10-мартта Ош областына караштуу Өзгөн районунун Ийри Суу айылында туулган. 2002-жылы Барпы Алыкулов атындагы №38 орто мектебине кабыл алынып, 2013-жылы ийгиликтүү окуу жылын аяктады. Ошол эле жылы өз билимин жогорулатуу максатында Ош мамлекеттик университетинин табияттануу жана география факультетине тапшырып, ар кандай жетишкендиктер менен 2017-жылы окуу жайды ийгиликтүү аяктаган. Азыркы учурда Ош шаарындагы Королева атындагы орто мектебинде биология мугалими болуп эмгектенүүдө. Биздин табигый илимдер усулдук бирикмесинде жети мугалим бар. Ушу жети мугалимдин арасында Акылбек кызы Жыпар өзгөчөлүгү менен айырмаланат. Ал жаштыгына карабай, бизге келип эмгектенгенине 2 жыл болду. ОшМУнун биология факультетин аяктап келип, ушул 40-мектепте эмгектенип жатат. Ал ушул 2 жылдык эмгек тажрыйбасында өзүнүн аябай тырышчаактыгын, өзүнүн билиминин жогору экендигин көрсөтө алды, чоң ийгиликтерге жетишти. Өз билимин дагы да тереңдетүү максатында 2017-жылы Ош мамлекеттик университетинин магистратура бөлүмүнө тапшырат. Учурда табияттануу жана география факультетинде окуп жатат. Акылбек кызы Жыпаргүлдүн педагогикалык тажрыйбасы аз болгондугуна карабастан, көптөгөн ийгиликтерге жетишти.